Кыргыз-тажик чегарасында абал чыңалуу бойдон калууда. Бүгүн түштөн кийин Кыргызстандын чегара кызматы Тажикстан тарап мурда сүйлөшүлгөн макулдашууларды бузуп, Чоңалай районундагы Тешик-Таш, Карамык жана Кароол дөбө айылдарындагы чегарачылардын позициясын жана Баткен районундагы Паскарык жана Достук айылдарын аткылаганын маалымдаган. Кыргызстандын чегара кызматы маалымдагандай, саат 18:20 Ош облусунун Чоңалай районундагы Кыргыз-тажик мамлекеттик чегара тилкесинде кырдаал кайрадан чыңалып жатат. Кыргыз бийлиги Тажикстан ок атышууну токтотуу жана чегара сызыгынан аскерлерин жана күчтөрүн чыгаруу боюнча бардык келишимдерди дагы бир жолу бузуп, Карамыктагы чегарачыларга ок атуучу жана топтук куралдардан ок чыгарганын маалымдады. Ал эми Тажикстандын чегара кызматы макулдашууга карабай кыргыз аскерлери саат 11-де